Каза болгон ата энеме Куран хатым түшүрүп, дуба кылып коюңуз деп акча берсе, ошол акчаны алса болобу дейт. Хатым Куран окуп, намаз окуп, дубалар кылса, баардык дубалар жетет. Ата энеге жетет, баардыгына жетет. Бирок ушуну түшүнүп алыш керек. Хатмы Куранга акча алган болбойт негизи. Куран ибадат бул. Ибадатка акча алынбайт. Намаз окуп, мен намаз окудум, акча бер дебейсиң. Орозо кармап, акча бер дебейсиң. Буну сообун Кудайдан аласың. Куран окуу да ушундай ибадат. Ошон үчүн ибадат болгон үчүн акча алынбайт ага. Ошон үчүн бергенде акчанын өзүнүн сообун алат. Акчага өзүнчө сооп алат, Куран окуган үчүн сообун өзүнчө алат. Берген адамга айтыш керек, мен акчага окубайм деш керек. Бул ибадат. Сага мен мындай эле Куран окуп берем, өзүң эмне сообун багыштап коем деш керек. Негизи бул маселе каяктан чыккан? Бул маселе элдер Куран окубай, молдолорго Куран окуткандан чыккан. Ар бир мусулман өзү Куран окуш керек. Бул уят нерсе. Атаңа бирөө Куран окуп берсе, сен окубастан, уят нерсе. Өтө уят нерсе. Ар бир мусулман өзү Куран окуй турган болуш керек. Өзү ата энесине Куран окуш керек. Бул молдо эле бүтүрүп коет ишти, мен жүрө берем деген маселе эмес. Андай болбойт. Ошон үчүн бул элдер көбүнчө ушинтип түшүнөт, Куранды катым кылыш керек, зарыл деп түшүнөт, зарыл эмес ал. Билген Кураныңды окуп, дуба кыла бер. Фатиханы билесиңби? Фатиханы оку, Ихласты үч жолу оку, Куран сообун аласың, дуба кыла бер. Ошондуктан ар бир мусулман ата энесиге болобу, кимисиге болот, өзү Куран окуш керек биринчи очередь. Анан бирөөгө Куран окутам десе окусун, окуп берсе дуба сообун алат, бирок Куран хатымга Куран акча алган болбойт. Тиги айтыш керек, мен Куран хатымга акча албайм деп. Анан жөн эле алып, сен бирөөгө, өзүңө же бирөөгө муктажга берип кой десе, анда анын да сообун алат. Бирок Куран хатымга эмне акча алганга болбойт, туугандар. Курани Каримди ар бир мусулман өзү окусун.